Жоопкерчиликтүү болуш керек эркектер. Ай, аял деген бул аманат, бул аманат, кыяматта жооп бере турган нерсе. Сен бирөөнүн кызын алдың да, бирөөнүн кызы 9 ай көтөрдү монтип. Эй, арбузду эле 2 күн байлап көрчү бул белиңе, өлүп кетесиң. Алды курсаңды эле көтөрө албай атпайсың, белиң ооруп. 5 айлык болуп көтөрүп жүрбөйсүң ошол жердечи. Эми ал төрөдү, канча организм, 360 мүчөсү ачылды, ажырады. Эй, ал кичинекей суук тийип калса, жел кабыздап коет, момундай шишип кетет. Анан аялдарына шишип кетсе, мен фигурный кетип калган креслолор бар, канча деген нерсе, үч катмар. Анан кантип ушу эркектер, субханалла, ушу бир кой, жоопкерчиликтүү бололу, эркектер. Үммөттүн, кыргыздын көбөйүшү үчүн, мамлекет өнүгүшү үчүн эркектер жоопкерчилик болуш керек биринчи. Күткүлө, түткүлө, чыдагыла, субханалла, силер да чыдашыңар керек. Менин досум айткандай, баягы алганга чейин көзүң ачыш керек, анан кийин алгандан кийин көз жабыш керек да, болду. Апасы ушинтип айтты, мага да жагып калды. Ушундай эле айтышкан эркектер, алар да көзүңөрдү ачып алгыла, кимди алып атканын карагыла.